Дүйнөлүк мода жумалга аяктап, 2019-2020 жылдын тенденциясы бизге аныкталды. Ал эми бул жаз жана жайда эң модалуу болом десеңиз, кийинки кийим түрлөрүн тандасаңыз болот. Бул горох, гүлдүү көйнөктөр жана жыландын терисине окшош болгон көйнөктөрдү тандасаңыз болот. Анткени биздин мода ар бир 10-20 жыл сайын кайра кайталана берет. Ошондуктан быйылкы жылы 70-80-90 жылдары бизге кайра кайтылып келет. Ошондой эле ал жылдардан биз эмнелерди алабыз? Формасын алабыз жана өң түстөрүн алсак болот. Жана айтып өткөндөй эле быйылкы жылы горох стилине көйнөктөр дагы аябай модада. Илгерки сүрөттөрдөн көрсөңүздөр керек, 70-80 жылдары дагы бул горох аябай мода болуп, азыр дагы кыздардын көркүн ачып турган чагы. Горохтун майдабы, чоңбу, ак карабы, кара акпы, эң башкысы бизге айырмасы деле жок, эң башкысы өзүңүзгө көрк ачып турса болду. Суугураак, бир аз жазгыга ыңгайланыштырып, курткаларды, свитерлерди кийип, үстүңүзгө жаап, ошондой эле стилдүү боло аласыз. Дүйнөлүк дизайнерлер бизге жаздын жана жайдын жаандуу болушун эске алышып, эң башкысы бизге коллекцияларга көбүнчө плащтарды кошушкан. Плащ ар кандай түстө болушу мүмкүн жана ошондой эле жазгы жана жайкы болуп эсептелинген плисяга кошулган, орнамент, кружево кошулган плащтын түрүн бизге тартуулашты. Ошондой эле түстөрү дагы жеңил, жазгыга, жайкыга ылайыктуу, жердин түсүнө ылайыктуу бүт оттенокторду берилет. Ал эми ошондой эле биз плащ менен спорт стилинде кийимдерди кылып кийсек болот, рубашка, ошондой эле джинсы. Азыртадан 80-ж жылдарда кинолорду кайра көрүп баштасаңыз болот, анткени джинсынын ар кандай түрлөрү ошол убакыттагы бүт кинолорду жана айелдердин баары кийишкен. Бул образ ишкер айымдарга ылайыктуу. Бул жерде сиз өзүңүздөр көрүп тургандай жакет жана юбкадан турат. Жана эле айтып өткөндөй плиссе азыркы модада. Жана ошондой эле күрөң түстүн ар кайсы оттенктары болуп эсептелинет. Мурдатадан айтылып келгендей, күрөң менен караны эч качан айкалыштырбайт деп айтат. Бирок биз мыйзамдарды четке кагуу үчүн дизайнерлер дагы көп тенденцияларды жаратып келишет. Ошондой эле күрөң менен кара түс. Ал эми сиз бул образ менен жумушка, деловой кечелерге барсаңыз болот.